Каралаба бирөөнү. Неге мынча ишенчээкмин, билбеймин. Өзүмдү өзүм жек көрөмүн, тилдеймин. Түшүнсөм да жалган айтып жатканын, түңүлбөймүн, ал адам да билдеймин. Ырас адам сүйлөгөнгө тили бар, ыймандуу да андан аппак дили бар. Арасында жалган жалаа доо кылган эки аяктуу Азазил бар, билип ал. Көлдөй терең асыл жандар кемде кем, көрө албастык, ичи тардык эмнеден? Атаандаштык кармашуулар күч алып, күтсө болот бүт нерсени пендеден. Күтсө болот, түтсө болот баарына, бул дүйнөнүн карасына, агына. Жанын жешип караласаң ак жерден, жалган сөздөр батып кетет жаныңа. Калп айтпагың, каралаба бирөөнү, калк алдында сөзүң болсун жүйөнү. Өзүм ак деп жүргөн менен бир күнү өмүр бою болуп калба күнөөлүү.